2022-жылдагы КМШ өлкөлөрүнүн маданий борбору болуп Каракол шаары жарыяланган. 1-iyul күнү Каракол шаарынын негизделишине 153 жыл болду. Буга байланыштуу шаар ичинде жогорку деңгээлдеги иш-чара болуп өттү. Майрамдык кечеге Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров, КМШ өлкөлөрүнөн келген коноктор жана Жогорку кеңештин депутаттары катышты. Каракол КМШнын маданий борбору деп танылат. Эмелесет көрүп КМШдан неден гана шаарлар бар. Ошолордун арасынан сурулуп чыгып, ушундай макамга ээ болушу бул чоң сыйлык. Чындыгында Кыргызстанда мындай маданий борбор дегенге татыктуу бир 4-5 шаар бар. Ошонун бири Каракол. Табиатын айтыңыз, тарыхый жайларын айтыңыз, адамдардын пейилин айтыңыз. Бул жердеги нарк насилди айтыңыз. Айтор абдан жакшы жер болуп атат. Бул бардыгыбызды бириктире турган, сыйкандыра турган, жүрөктөрдү, баштарды бириктире турган жакшы жер деп эсептейм. Иш-чара Каракол шаарынын борбордук стадионунда маданий иш-чараларынын коштоосунда өттү. Каракол КМШ өлкөлөрүнүн маданий борборунун салтанаттуу ачылышы аны менен биргеликте бүгүн Каракол шаарынын туулган күнү. Бүгүн биздин шаарыбыз 153 жашка толуп атат десек болот. Бул биз үчүн абдан бир кубанычтуу күн болуп атат. Театр жана кино актёру, театрдын директору Касымал Жантөшев атындагы музыкалык драма театрынын директору Темирлан Осмонбеков тарабынан даярдалган пролог менен башталды. Театралдаштырылган оюн зоок программасы демек Айдын көлдүн ак куусу деген аталышта болуп отурат. Бул жерде өзүңүздөр билесиздер, мына бул Ысык көлдө ошондой бир легенда бар. 2 жаштын сүйүүсүнөн ушул Ысык көл деп аталып калган деген бир жакшынакай нерсе менен мына ушул нерсени баштап отурабыз да. Андан соң иш-чара кыргыз эстрада жылдыздарынын коштоосу менен концерттик программада уланды. Стадион толуктур, элдин маанайы аябай жакшы. Аябай сонун өтүп атат концертчи. Концерт аябай жакшы болуп атат. Бизде меймандар көп. Андыктан бардыгынан алыстадым. Гүлзада мен Динарачы барды айтып салды. Ошон үчүн мен чын дилимден ушул өзүмдүн жердештеримди, төркүнүмдү, бүгүн ушул өзүмдүн сүйүктүү ичмекениме келип, ушундай концертке катышып атканыма абдан кубанычтамын. Бардыгыңыздарды майрамыңыздар менен Майрамга 15 миңден ашык киши келди. Маданий борбордун расмий ачылышы КМШга мүчө мамлекеттеринин гуманитардык кызматташын боюнча Мамлекеттер аралык фондунун Кыргыз Республикасынын Маданият, спорт, маалымат жана жаштар саясаты министрлигинин колдоосу менен өттү. Ал эми Каракол шаарынын мэриясынын тарабынан активдүү уюштуруучулук жардам көрсөтүлдү. Телерадио компания «Волна Исыкуля», Акжол Исламова. Балыкчы шаарында айрылуу катмардагы абдан муктаж жесир аялдарга бардык шарттары бар үйлөр берилип жатат. Соңкөл кичи районунда жайгашкан номер 17 60 патерлүү көп кабаттуу үйдүн оңдоо иштери бүткөрүлүп, үйдүн салтанаттуу ачылыш аземи өткөрүлдү. Шарты менен үйүндө болгон оокаты менен кирип эле жашай тургандай болгон үйлүү болуп отурушат, ак өргөлүү болуп отурушат. Кимдерге буйруган болсо, ак жол той болсун демекчимин. Ушул жерден дайым жакшылыктар болуп, шаарыбызда мындан да кийин буюрса дагы ушундай иштерди аткарабыз деген мен ишеничтемин. Балыкчы шаарынын мэриясы жергиликтүү бюджеттеги каражаттын жетишсиздигинен 30 жылдан бери курулушу токтоп калган. Үйдүн аягына чыгаруу үчүн бардык тармактарга кайрылып көрүшкөн, бирок эч жыйынтыгы чыккан эмес. Аталган муниципалдык менчиктеги 40 патерлүү үйдүн курулушу 1991 жылдан бери бүтпөй келген. 2013 жылы Ысык көлдү өнүктүрүү фонду тарабынан 6 миллион 400 миң акча каражаты бөлүнүп, үйдүн чатыры жана талкаланып калган жерлери жасалган. Биякта деген бардык технадзор койгонбуз, бардык салынып келатканда ар бир этабын биз карап, текшерип, азыр буюрса документтери даяр болду. Буюрса тургундарыбызга документтерин да тапшырабыз. Бул эми бирок убактылуу эмес, беребиз, бирок бул үйдү сата албайт, күрөөгө кое албайт, же башка бирөөнү белек кылып бере албайт. Өздөрү эле жашап, кийин жашоо турмушун жакшырган боло турган болсо, бошотуп берсе, биз кийинки дагы муктаж адамдарга беребиз. Эми айта кетиш керек, биз дагы баягы шаарга, биздин Балыкчы шаарыбызга жаш адистерди тартуу максатында, медиктерди, врачтарды, жаш мугалимдерди тартуу максатында азыр ошо служебный үй алып калдык. Азыр аларга биз служебный кылып беребиз. Эгерде биздин шаарыбызга жаш врачтар келе турган болсо, ошол үйгө бекер келип жашап, коммуналдык
төлөмдөрүн эле төлөшөт. Үй өзү бекер болот, жашап ушул жерде кызмат кылып биздин элибизге дагы кызмат көрсөтөт деген ишеничтебиз. 2021 жылы шаар мэриясы эл аралык Ассалам кайрымдуулук фондуна кайрылганда аталган фонд макулдугун берип, жергиликтүү өз алдынча башкаруу менен меморандум түзүлүп, былтыркы жылдын сентябрь айында реконструкция иштери башталган. Күйөөлөрү каза болуп калган 3 же андан көп балалуу балыкчы шаарындагы каттоодо турган, өздөрүнүн жеке мүлктөрү жок жашоочуларга берилди. Бул критерийлер үйдүн куруп берген араб демөөрчүлөрүнүн талабы болуп эсептелет. Көп жылдан бери ар кайсы тармакта жардамдарды берип келебиз, кайрымдуулук жардамдарды. Бүгүн да Кудайдын каалоосу менен ушу балыкчы шаарына келип отурабыз. 60 үй бүлөгө үйлүү кылып отургандыгыбыз буюрса. Жалпысынан Ассалам боюнча айтып кетсем, биз жеке эле бул үй эмес, ар кайсы тармакта иштейбиз. Швейный цехтерди салып келгенбиз, больницаларды, мектеп, медресе, мечит. Ошондой эле бизде Бишкекте онкология бар, ожоговый бар. Ошолорго ай сайын биз баягы колунда жок адамдарга дары-дармектерин алып берип келебиз. Ошондой эле уйлар бар, сан уйларды таратып берип, ал жагынан да жардам беребиз. Көп тармакта. Бизде дагы азыр 3 региондо ушундай эле квартиралар башталып атат. Буюрса, Кудайдын каалоосу менен буюрса, ошону аягына чейин чыгып, дагы көптөгөн үй бүлөлөрдү кубандырабыз деген жакшы ниетибиз бар. Шаар курулуш жана архитектура башкармалыгы аркылуу үйдүн ички планы кайра иштелип чыгып, 60 пәтерлүү үйдүн иштери бүтүп отурат. Мэрия тарабынан курулушка кеткен электр кубаттын төлөө акысы жергиликтүү бюджеттин эсебинен камсыз кылынды. Багдөлөт Искендеров, Волна Иссык-Көл телерадио компаниясы. Каракол шаарында Кыргыз Республикасындагы Корея эл аралык кызматташтык агенттиги пилоттук кооперативтердин жөндөмдүүлүгүн жогорулатуу темасындагы семинар өткөрдү. Бул семинардын негизги багыты бул дыйканчылыкта топуракты органикалык жер семирткичтер менен байытуу, бир гана малдын кыгын колдонуу эмес, жашыл жер семирткичтерди да колдонуу жана кайсы учурда кантип себилери айтылды. Жана да бизде жаңы түзүлгөн кооперативтердин кореялык кооперативтер менен тажрыйба алмашуусу, эки түшүм алуу мүмкүнчүлүгү, органикалык продукцияларды чыгаруу каралды. 2014 жылдан бери иштеп келе жаткан бул долбоор Корея менен Кыргызстандын ортосундагы келишимдин алкагында Кореядан келген эксперт кооперативдин маркетинг системасын жакшыртуу боюнча да тажрыйбалары менен бөлүштү. 생산된 게 소비자들한테 органика дегенде бул кандайдыр бир китеп менен өзүнчө правила менен жазай турган нерсе эмес. Муну ошол жерде угуп түшүнүп, анан өзүнүн ушул жеке оюн колдонуп, дагы дополнительный бир нерселерди ойлоп тауып ишке ашыра турган нерсе. Кооперативтердин түзүлгөнү дыйкандарды шыктандырууда. Кореянын каржылоо долбоору 2023 жылдын орто ченинде аяктайт дешти. Ушул иш-чара, ушул маселелер боюнча кызыктар болгон бардык ушул Иссык-Көл областынын фермерлерине багышталды. Биз менен мындай түзмө-түз иштешип жаткан 3 айылдагы кооперативтер андан сырткары ошол да 1-2 кооператив менен тыгыз иштешип жатабыз. Анан долбоордун алкагында бир гана түзүп койбостон аларга ошол инфраструктуралык жардам да берилди. Жакынкы убактарда бизге ушу айыл чарба техникаларын шаймандары менен ушу койко долбоору алып берди гранттык негизде. Андан сырткары ушу азыр архитектуралык уруксат кагаздары бүтүп калды. Ал кагаздар бүтсө, ушу дар-дармек кургатуучу цех курулуу алдында турат. ТРК Волна Иссык-Көл, Мурзалиева, Чолпон. 감사합니다.